Assalamualaikum, salмастар бы. Аталар, апалар. Ардайым ушундай ак тойдон жакшылыктан көрүшүп жүрөлөрү. Эмне үчүн апа кел деген чыгарма менен баштадым? Себеби жалпы апалар бар ушундай тойлор болот, апалар бар, мен ушинтип бирдеп атам. Апалар бар ушундай жакшы күндөр болот демекчимин. Ошондуктан дагы бир жолу апалар үчүн бир шаңдык алчалар болсун. Азаматтар, чоң рахмат. Ал эми эки жаш бактылуу болуңуздар, кармашкан болуңуздар, эч качан үзүлбөсүн. Өмүр бою бирге болуңуздар демекчимин. Сиздерди чын жүрөктөн куттуктап, жана айтып кеткендей эле Эмаком курулуш компаниясынын жалпы жамаанын атынан жана ушундай эле Эмил Рабидинович атынан сизди куттуктап келип отурабыз. Бүгүн атайын ушул компаниянын атынан келди, кудай буюрса шаңдуу жагымдуу музыкалар болмокчу. Манайды түшүрбөйбүз дагы, шаңды бийге чакырабыз сиздердин баарыңыздарды. Сүйүшкөн эки жаш колокондар. Кадырлуу меймандар, коллективдин жана баарыңыздар бийге чакырсаң, 20 мүнөттүк тыңдоого аптырап бий болсун. Эстрада жылдызы Эрман Атамбаев. Ак жолугум жарашыкты саалымы, келин келди баары турат кубанды. Thank you.
Эми мындан ташкары музыкалар бара-бара шам болуп кетерин ташкары сиздер дагы шам шам келеңиздер. Тарабында эми мына мидин устарга эми топтумуш Thank you.